Бисмиллахи рахмани рахим. Имам Бухари жана Муслим риwаят кылган хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: тозок Раббисине арызданды, ичиндеги оттун, ысыктын каттуулугунан улам: «О Раббим, кээ бирим кээ биримди жеп койду», — дейт. Мына ошондо Аллах Таала эки жолу дем чыгарууга уруксат берди: бирөөсү жайында, бирөөсү кышында. Жайындагы ысык, жайында тозок ичиндеги ысыкты чыгарып, кайра дем алганда, мына ошол ысык тозоктогу ысыктан улам. Ошондуктан пешин намазы катуу ысып кетсе, пешин намазын суутуп, салкындатып окугула деп айтылынган бир хадисте. Жана экинчиси бул кышындагы катуу суук. Кышында бир дем чыгарууга уруксат берилди тозокко. Дем чыгарган кезде кышындагы катуу суук тозоктун дем чыгарганынан улам деп айтылынат. Мына ошондуктан тозокто ысык менен дагы, от менен дагы жана суук менен дагы азап болот экен. Тозокто мындайча айтканда жаз, кыш болот дегени. Аллах Таала баарыбызды тозок азабынан өзү сактасын. Валлаху аалам биссаваб.